Кудайыма шүгүр кылышыбыз керек, баардык нерсе бизде бар. Суу десеңиз, көл десеңиз, эс алуу жерлер, баардык бар. Бирок шүгүр кылуу деген кудайыма шүгүр деп эле отуруп алыш эмес, аларды кадыр бактап, сыйлап, ордуна коюш ар бир нерсени. Ал жердеги тазалык болсун, ал жердеги эс алуу жайлардын тазалыгы болсун, башка болсун, баардыгын ордуна коюшубуз керек. Ар бирин урмат, сыйын ордуна коюшубуз керек. Эс алуу жерге, бирөө адамдар эс ала турган жерге заара кылуу туура эмес, урматтуу мекендешим. Наалат болсун деп келет. Эми муну караңыз, көрсөтсөң. Урматтуу мекендешим, бул суу сактагыч көл, адамдар эс ала турган жер. Мына мусорлорду карасаңыздар, бул эми кимге жакшы көрүнөт? Бул Америкадан келип, могу вертолетто бирөө мусор таштап кеткен эмес да. Ушу кыргыз байларыбыз, өзүбүздүн мекендештерибиз келип ушул жерге мусорлар таштайт. Анан бул эс ала турган жерлер сойкукана эмес. Девушка парик болуп алып келип, машинада оюн күлкү кыла турган жер эмес. Бул жер, урматтуу мекендешим, кадырлап, сыйлап билишибиз керек. Тазалыгын ордуна коюшубуз керек. Руханий жактан дагы, мынау баклажкасы болсун, башка болсун, сырткы тазалыктагы, ички тазалыктагы бүт ордуна коюшубуз керек, урматтуу мекендешим. Үй бүлөң менен келип уяла турган даражада болбош керек бул жерлер. Тазалыкка маани берели, мекенибизди көздүн карегиндей сактайлы. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.